Комуз кыргыз элинин аспабы жана мурасы. Биздин үйдө да комуздун жаңып турса деп ниет кылар элем. 2024-жылы август айында Инстаграмдан Асел Матиянын онлайн комуз курсун көрүп калып, кызыбыз Айбике комуз курсуна жазылып, үйрөнүүгө кадам таштады. Ошол күндөн тарта комузга болгон кызыгуусу ошончолук күчтүү болгондуктан тез эле үйрөнүп калды. Мурда ырдоого көп көңүл бурчу эмес эле, комуз чертүү менен бирге ырдоо жагында жакшы жыйынтык көрсөтө жакшы тапканды буюрса. Асел эжекесин үйрөтүүсү оңой, жеңил жана түшүнүктүү болгондуктан биздин үйдө комуз үнү жаңырып, биз сүйүнүп турган чагыбыз. Кызыбыз акырындык менен элге таанылып, комузун колго алып чертип, ырдап, элге көрүнүп келатат. Мектептен чарчап келгенде комуздун колго алып чертип эс алат. Үй бүлөбүз менен биз дагы эс алып көңүлүбүз көтөрүлөт. Ата бабадан калган комузду колго алып, ысыңыбыздын чертип калганына биз сыйынабыз жана сүйүнөбүз. Асел эжекесине чын денсаулык, узун өмүр, ишине ийгилик каалайбыз. Кыргыз элинин тарыхын, маданиятын, үрп-адатын, жашоосун ушу комуз аркылуу элге жеткирип, окуучуларыңдын ыраазысын алып бар болгон Асел эжекесине ыраазыбыз.